Биз Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин кесиптик колледжинин студенттери. Өз тагдырын өлчөп болгону бир тыйынга, өзгө тагдыр тынчтык бербей тыйымга, өлкөдөгү оор кырдаалга карабай, өчпөс жарык чачамбы деп кылымга, талыкпаган изденүү, талбаган эмгек менен ар кандай программалардын негизинде татыктуу тарбия, пайдалуу билимин берип жаткан агай эжелерибизге терең ыраазычылык билдиребиз. Терметип билимине алтын бешик, келгин деп канчаларга ачып эшик, үйрөткөн бул дүйнөнүн көп сырларын, даярдап келечекке төркүн кесип дегендей, шарты жакшы, талапка жооп берген ары кооз, ары жыпжылуу аудиторияларыбызды сагындык. Ошентсе да сокурга көз, дүлөйгө кулак, караңгыга чырак, жан дүйнөгө азык болгон талыкпас акыл эмгек сөзү менен жашоого жол көрсөтүп, багыт берген урмат сыйды, бийиктикти билимден, ак эмгектен, маңдай терден табышкан чыныгы агартуучуларыбыз менен көрүшүп, жүзмө жүз отуруп, алардын жакут берметтей тизилген сөздөрүн таасирлене угуп, билим деңизинде айдаган кемебизди жаркыраган нуруна бөлөр күн алыс эместир. Ошол бош калган аудиторияларыбыз бийиктерге умтулуп, акыл менен билимди артынып алып, алыстарга сапар алган студенттердин жаркын ой максаттарына жуурулушкан шаң күлкүсүнө чулганып, дагы да терең билим алабыз. Окууда болобу, турмушта болобу, зор жетишкендиктерди, көптөгөн ийгиликтерди жаратабыз. Чокудай бийиктиктерди Чолпонбайдай эр жүрөк даанышман агай эжелерибиз менен багындырабыз. Окуудан сырткаркы коомдук, маданий жана спорттук ар кыл кыл чайнаштарды, иш чараларды уюштурабыз. Ошону менен катар ушул өңдүү иш чараларга изденүү менен катышып, ар убак биринчиликти алууга дилгирбиз. Сиздердин ары түйшүктүү, ары сыймыктуу ишиңиздерди баалап, эмгегиңиздерди актайбыз жана алтын уябыз болгон келечек ээлерин канатына калкалап, бул турмуштун ачкычын ачып берип жаткан кесиптик колледжди дүйнөгө таанытабыз. Караңгыны жарык кылган шам чырак сыяктуу адамзаттын дүйнө таануусун калыптандырган, жаратмандык жана атуулдук бийик рух менен эмгектенип жаткан, чарчаганды билбеген, эч кири жок жүрөгүндө, сезимде, эл жери менен жаны бирге, дил бирге, эс акылга ыйман менен жаңы ой эгип келе жаткан ардактуу агай эжелерибизге чын дилибизден ыраазычылык билдирип, баш ийип таазим кылабыз. Жүзүңүздөрдөн эч качан жылмаюу кетпей, жүрөгүңүздөр бакыт менен кубанычка толуп, узак өмүр сүрүп, улуулугуңуздар кылымдарга даңазаланып бар болгула, сүйүктүү ага эжелер.